Учкун басмаканасына 200дөн ашык мамлекеттик маанидеги документтерди басып чыгарууга буйртма берилет. Мурда бул иштердин баардыгы тендер аркылуу жүрүп келгендиктен, басмаканага ири буйртмалар аз түшчү. Мындагы иштер менен таанышкан Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев басмакананы колдоо максатында мамлекет тарабынан инвестиция салынса, дагы да мүмкүнчүлүктөрү кеңейерин билдирди. Эгерде былтыры булар 21-жылдын жыйынтыгы менен 15 миллионго пайда менен чыкса, анда эгерде биз инвестиция кылсак, андан дагы жумуш орундары түзүлөт, салыктар да көбөйөт, значит, соцфонддор көбөйөт да. Ошон үчүн биз азыр мамлекеттик ишканаларды мындай көзөмөлгө алып атабыз. Туруп калган мамлекеттик ишкана болсо, аны жандандырганга жардам берип атабыз. Эгерде ал иштеп аткан мекеме болсо, эгерде анын мындай өзүнүн чегине келген болсо, анын чегин кеңейтүү боюнча дагы мындай жардам берип атабыз да. Автоматташтырылган системалар аркылуу азыркы тапта басмаканада диплом, аттестат, аскердик билет, айдоочулук күбөлүгү өңдүү бир катар документтер чыгарылат. Ошондой эле өлкөдө өткөн олуттуу саясий өнөктүктөрдө бюллетендер, шайлоо кагаздары даярдалат. Учурда саналуу гана окуу китептери басылып жатат. Алдыда бул боюнча да буйртмаларды көбөйтүү зарылдыгы турат. Биз, мисалы үчүн, февралда, мартта болобу же июньда же сентябрда болобу, кайсы документти биз басабыз, биз алдын ала билебиз да. Ошого жараша биз даярданабыз, ошого жараша кагаздарды дагы, пластина, гезит немелердин баарын запас менен алып коюп, ошо мамлекеттик органдарга сапаттуу, убагында ошол мамлекеттик маанидеги документтерди убагында жеткирип бергенге толук жакшы мүмкүнчүлүк түзүлөт. Жана бул жакта биздин финансовый план деп коет, ошол операционный мындай өзүбүздүн ишкерликте чоң жардам тиет да. Буга чейин Учкун акционердик коомунун мойнунда салык, соцфондко болгон бир катар карыздары 40 миллионго жеткен. Азыркы учурда булардын баары төгүлгөн. Ошондой эле мурда ишкананын жылдык кирешеси 2 миллион сом болсо, ушул тапта 15 миллион сомдон ашты. Өндүрүштү кеңейтүү үчүн басмакана жаңы жабдууларды алууга камынууда. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.